Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Русланда бир жакшы ат чыгат экен, туугандар. Ушул атты маалыматын берели. Руслан, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, Руслан, жакшыбы жүрөсүңбү? Руслан, иштериң болуп атабы? Эрке тору эфирде болот экен бүгүн, а? Кудай кааласа. Кудай кааласа, ака. Эрке тору деген чакан ат экен, Руслан, а? Чакан, ака. Чакан, жерге жакын. Кандай ат, Руслан? Биздин көрүүчүлөргө маалыматыңды бер. Бул, ака, өзүбүздүн сынак ат, ака. Сынакы. Өзгөндүкү. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы, таза, ака. Жаны бар. Ат. Эрке тору. Мындай тез аттарга кирет окшойт, а? Тез, ака. Тез. Барышы дагы тез. Тайказанга жабышышы да өтө неме экен да. Ака, универсал бул. Ишке деле жүрө берет. Ишке жүрөт, улака, беш беш. Дыйкандын аты, ака, өзүнчө. Көп жылдан бери өзгөндөн чыкпайт. Жашы кандай? Жашы 8 жаш, ака. 8 жаш, беш асы. Ооба. Руслан, өткөнкү аттар эмне болду? Бир аттары чыгардың эле, жакшы аттарды. Аттар сатылды, ака. Сатылдыбы? Ээлерине тапшырдың? Тапшырды, ака. Бишкекке кетти. Кара Баткенге кетти, ака. Кара Баткенге. Баткенге. Бирөөсү кайсы эле? Үч экөө чыгардык го. Кара менен боз ат, а? Мына, достор. Бул аттын эми бою канча чыгат? 55, ака. 55. 55 чыгат. Аттын ден соолугу мыктыбы? Мыкты, ака, жеп ичиши. Ушул татта иштеп турат, ака. Иши дагы бар. Атты ушундай нерсеге иштеп турган, ака. Жаным. Кече жолум түшүп, 3-4 күн болуп калды, ака, алып койдум эле. Жактырдың. Жактырдым, ака. Көрүп жүргөн ат. Жүргөнмүн өзүм. Жакшы, жакшы. Өзгөндөн бизге 5 километр, ака. Өзгөнүн бүт аттарын ичи менен байкап жүрөбүз. Улака кириш чыгышы жакшыбы? Кириш, чыгышы, ака, улагашканда катышы бүт зор, ака. Эми бул жанагы миң аттарга болобу, болбойбу? Эми ого жаны чакты кылат, ака. Жаны чакты кылат, а? Ачык эле айтыш керек. Мындайраак ташыраак улактарга, ака, тытып жаны чыккыча барат. Теке улакты тытып берет. Тытып эле барат, ака. Көрүнүп турат да жүрүшүнөн эле. Мына, достор. Кана, бир кое берчи. Эрке тору. Тайказанга жабышы өтө сонун экен. Чуркап келип, мындай жалтанбай так жабышат экен. Аны көрдүңүздөр, достор. Мына. Эми эрке тору 5 асы болгон болсо, такшалып калган ат экен. Кара туяк, туяктары да кара. Өзүнүн өңү жалтыраган кашка тору, кайман аты эрке тору. Ушул аттын эми туяктары менен тартып көрсөтүп берейин. Буттары, туяктары таза. Таза, ака, тебеленип кеткен тытылып, ошонусу бар туяктар. Токточу, бир тытылып кеткен жеринен көрсөтөйүн. Тебелене берип. Жооштугучу? Жоош, ака. Жооштугу жоош. Ушу башынан өтүп, алдынан өтүп, аркасынан бем бар. Пейли жок. Ана, бир жылоолотчу, ылдыйга жылоолотчу. Болду, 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 болду. Мына, достор. Бул аттын баасы канча дейбиз? 200 000 кем бар. 200 миң. Базар баасы. Базар баасы, ака. Болду, болду. Бирок ат, кудай кааласа, уят кылбайт. Дагы бир жабыштырып койчу тайказанга. Туягын төр, ака. Жаныңда. Мына, достор. Үстү сөрү дейт. Үстү сөрү, үстү толуу экен азыр. Үстүн бир дагы тартып коелу. Руслан, бир үстүн көрсөтчү. Эрке тору. Русландын кара туяк аты. Арканкы эки туягы ак экен. Алдыңкы туяктары кара. Жерден кичинекей көргөндө үстүнөн минсең көңүлүң толот, ака. Үстү сөрү дейин. Ооба. Ким бирөө айткандай, үстүнө анча мынча кеп өткөрүп койсоң болот. Кеп өткөзүп койсо болот, ака. Мына. Аркасында. Мына, ака. 200 миң кеми бар, а, Руслан, а? Кааласа, 200 000 кем бар. Анда эмесе, туугандар, 200 миң кеми бар деп ушул Караңчы эми. Алды. Издеп турат, ака. Каерге барайын дейт. Бир поворотун көрсөтчү. А, Буроолорун. Булар зор, ака. Кана? Бул жагына. Баасы жеңил. Күлүктүгү күлүк, улагы бар ат издегендер ушул Руслан номерине чалып сүйлөшүңүздөр. Эрке тору эфирге чыкты, туугандар. Соодаңа береке болсун анда, Руслан. Рахмат, ака. Катты айдап чаап кетип кал. Мына, туугандар, көрүшкөнгө чейин тынч болуңуздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду.